Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин маалыматына таянсак, 2012 жылы жалпы республика боюнча 10848 урлук фактысы катталса, анын ичинен 5559 Бишкек шаарынын аймагында болгон. Бул иретте урлук фактысы Бишкек шаарындагы соода түйүндөрүнүн биринде катталды. 2013 жылдын 5 февралында Бишкек шаарынын тургуну Гадиев Эмил 7 аймактык милиция бөлүмүнө арыз менен кайрылган. Ал арызында 2013 жылдын 4 февраль күнү саат 17:30 чамасында Beta Stores соода борборунун бутиктеринин биринен ичинде $2096 жана 53700 сом бар сумкасы уурдалгандыгы жөнүндө жазган. Ал арыздын негизинде 7 аймактык милиция бөлүмүнүн кызматкерлери кылмышка шектүү дешип 1992 жылы туулган Бишкек шаарынын тургунун кармашкан. Просто зашел за гитару, посмотри. Мен гитара алайында бир бутикке киргем. Кирсем ары жакта кароосуз бар сетке жаткан экен. Аны алдым да эшикке чыгып кеттим. Ичин карасам чоң суммадагы акча бар экен. Дароо акчаны алып катып койдум. Көөтпөй бирөө телефон чалып жогорудагы окуяны айтып берди. Анан мен эшикке чыксам милиция кызматкерлери кармап кетишти. Ошол эле замат акчаны таап бергем. Я вышел, меня задержали. Бүгүнкү күндө бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын кылмышын жаза кодексинин 164 уурдоо беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Акчанын азгырыгына алданган кылмышка шектүү болсо, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайында.